Эгерде сиз алтынчы класстын окуучусу болсоңуз, анда менин WhatsApp аркылуу өтүлүүчү онлайн курсума катталсаңыз болот. Ал үчүн менин WhatsApp номериме кайрылыңыздар. Менин WhatsApp номерим 0702 300 339. Бөлчөктөрдү көбөйтүү жана бөлүү. Бөлчөктү бөлчөккө көбөйтүү үчүн анын алымын алымына, бөлүмүн бөлүмүнө көбөйтөбүз, эгерде алар кыскарбаса. Бул жакта эч жери кыскарбайт, демек дароо көбөйтүп салсак болот. Ошондо 6-ны 5ке көбөйтсөк 30 болот, 7-ни 7ге көбөйтсөк 49. Жообу 49дан 30. Эми кыскартуу деген эмне? Кыскартуу бул бир санга бөлүү дегенди түшүндүрөт. Эми кыскартууга болгон мисал карап көрсөк. Бул жактан 5 жана 10 саны кыскарат. Башкача айтканда экөө тең 5ке бөлүнөт. 5ти 5ке бөлсөк 1 болот, 10ду 5ке бөлсөк 2 болот. Ошондой эле 8 жана 12 дагы кыскарат. Башкача айтканда экөө тең 4кө бөлүнөт. 12ни 4кө бөлсөк 3 болот, 8ди 4кө бөлсөк 2 болот. Эми алымын алымына, бөлүмүн бөлүмүнө көбөйтөбүз. Ошондо жообу 6дан 2 болот. Дайыма эле кайчылаш кыскартуу шарт эмес. Алым менен бөлүмдү каалагандай кыскарта алабыз. Бул мисалда 125 менен 100 саны 25ке кыскарат. Башкача айтканда экөө тең 25ке бөлүнөт. 125ти 25ке бөлсөк 5 чыгат, 100дү 25ке бөлсөк 4 чыгат. Ошондой эле кыскарган сан менен дагы кошумча кыскартуу жүргүзсөк болот. Башкача айтканда 4 менен 4тү дагы кыскартсак болот. Ошондо экөөнө тең 1ден болот. Эми алымын алымына, бөлүмүн бөлүмүнө көбөйтөбүз. Ошондо жообу 7ден 5 болот. Эми бөлүүгө мисал карап көрсөк. Бөлүүдө биринчи бөлчөктүн өзү көчүрүлүп жазылат, бөлүү көбөйтүүгө алмашат жана экинчи бөлчөктүн алымы менен бөлүмдөрү алмашат. Бул жакта 7 менен 7 7ге кыскарат, 1ден тиет. Эми алымын алымына, бөлүмүн бөлүмүнө көбөйтөбүз. Ошондо жообу 5тен 6. Эгерде видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс басыңыздар жана каналга катталып коңгуроону жандырууну унутпаңыздар. Эгерде суроолор болсо, комментарийге калтырыңыздар.